Саламатсыздарбы! Азыр мен заказ кетиргенде көргөзүп берейин. Через Гуглдан, Гуглга кирип, «Фаберлик личный вход» деп жазабыз. Так, киребиз. Киргенде могу бурчунда, оң жагында бурчунда адамдын профили турат, ошону басабыз. Басып, өзүбүздүн данный ларыбызды вводить этебиз да. Мен сохранить этип койгом, ошон үчүн меники сразу эле өзү эле чыгып калат да. Мынакей, үстүнө паролду, ой, то есть логинди, анан «Введите пароль» деген жерине паролду вводить этебиз, анан «Войти» ни басабыз. Так, «Войти» ни басабыз. Анан буякта бурчунда «Оформить заказ» деген сөз бар. Ошо «Оформить заказ» дегенди бассаңыз, «Заказ по артикулу» дегенди басасыз. Ошондо мен буга чейин каталогдон өзүм артикулдарын жазып даярдап койгом. Мен азыр ошолорду артикулун эле жазып коем. Так, черника. Кечээ бирөө черника заказ кылган, зрения сы начар экен аябай. Ошого мен черника предлагать этсем, сразу макул болуп, сразу заказ берди. 15 395. Так, бизге 319 сом экен, а каталогдун баасы менен 399 сом. Мен 399 сомго сатам, 319 сомго алам. Ошондо 90 сом кошот экен, ой, то есть 80 сом кошот экен буга мен. «Купить» ти басып коебуз. Так, бул кетти корзина га. Андан кийинкини, так, живица алайын деп атам. Бул иммунитетти көтөрөт. 15. Азыркы учурда иммунитетибизди көтөрүшүбүз керек. Ошон үчүн мен өзүм үчүн живица алган атам. Өткөндө эле бирди алып ичкем, дагы ичейин деп атам. Бул дагы 319 сом экен бизге. Так, муну, масло кедровая живица, муну басып коем, «Купить» ти басып коем. Так, бул да корзина га кетти. Так, коралловый кальций. Коралловый кальций алышым керек, ичейин деп атам. Сууга салып койсо, бул сууну аябай кальций менен насыщать этип, аябай полезный кылат экен да. Суунун структурасын аябай сонун кылат экен. Так, мунун эмеси 15 15 392 экен. Так, бул 252 сом экен. «Купить» ти басып коем. Ошо менен эле болду окшойт. Так, анан дезинфицирующий гель для рук дегенди алайын дегем, ошону деле жазып коеюнчу. Азыркы вирус болуп аткан учурда 27 24. Мен мунун баарын өзүм үчүн эле алам. Жана бирөө эле черникадан башкасынын баарын өзүм үчүн. Бул 84 сом экен. Так, «Купить» ти басып коебуз. Каталог сразу кошулду, 55 сом. Каталог 55 сом экен, кошулду. Так, «Продолжить» ти басам. Мен ким жаңыдан жазып аткандар пункт выдачи ни тандашы керек да. Ошону пункт выдачи ни тандайсыңар. Мен уже тандап койгом мурда элечи, ошон үчүн азыр меники даяр эле турат. Мынакей, «Бишкек, Калга Киева, пересекает улица Чу» деп. Ошондо мен ваша стоимость 1031 сомго мен заказ кетирдим да. Ошондо 11 66 балл болду меники. Мунуку 11 11 балл да, мындайча айтканда. «Продолжить» ти басам. Так, 55 сомдук неме. Так, 1000. Ошондо доставкасы менен, доставкасы 21, почти 20 сом 62 тыйын, почти 21 сом болот экен. Ошондо 1051 сом төлөйт экенмин. «Утвердить заказ» ды басып коем. 4-үндө келет экен. Дата поступления на пункт выдачи 4-ү дейт, 4-июлда. Ошентип алып алсам болот. Эми барып, терминалга барып, счетко акчамды, өзүмдүн жана паролумду, то есть логинимди эметип туруп, акча салып коем, болду. Барып эле алып алам анан 4-үндө барып. Силерге дагы ийгилик каалайм. Рахмат көңүл бурганыңар үчүн.